Келинги кемге республика кийин улустарга кубак аксаана агыян бөрө жие кылгар сабат өрө үксээти. Улукан Корумню ажырга жаана каяыстуларга оңорор сийили келер сюжетке көрүң. Бүгүнкү тургунан иделактер соттан тахар быттарынан бөрө сулгага 200 миллион соковой суммалак Корумнюңор бут онтон айылгага уапсая 200 миллион. Агыяк сылттан беттак жике кыл бөртүрөттөн бултахын бабулан турар. Онан бу ардай хыылак кылак саанын контролурга кекке устуктурдак. Ору диде хедеске була сагана булан аны бир түлө чекте булана почти улуу сай булана атыр бут бир өттер баалар төлөчөктөр. Билим булана практикалар хок булан булана дөндөр көдөлөр ну взлёт посадка көрдүк. Аны булана тарапление тем булана сүгүн хата баттыр, оңор баттыр практикалар хок булады. Бул эм булана бу пустой прогон денер. Допустим, ол берүлө асерге булана көтөнтү дехана булана уже фаста час пара булады. Оно эффективно хакара. Интернет системигер билүү улугар болтамыт бөрө хартыскалары кеңник тарганлар. Бу агуон киле яхнак ажырга кылы бастыгы күлөтүн хелеген уктоого Василий Васильев өлөр бүт. Башчамелди өнтөрүлүн не бөрө хеттерге көмөлө жок па каяк петилде даганы. Кандык да бөрө көнө катчы көмөл катчынын көмөлө спиттере каябыт бөрө билдибет. Ошо колу бөрө тогуз бөрөнү болтатым даганы бензиниң энетчүнүн. Төбү яга бензин өттүнөн бу. Көрүлдү бат колу бөрө. Tuhaf verildi be. Kaç çetin geneler koyut bir de verirler. Uluslar ortaya gene verirler eğer hayın bir de verirler. O da bir yaka anı köyümü ver belemlene gel belgin gel kolu bura. Kaç çın hok bolar. İnne genen o da erey boğatın görevüç. Любой бултаган, особенно бири бултагына булана дехай затратный бай. Үле. Аңарды бензиниң аны булана бу капкандарын бир капкан сыйната самый кырыты булана эттебек болду билген. Ол үйдүн булана алтагын агылыгын бензиниң запчагын бураның кин осунун снега хоторуна хаҗар болдукта. Республика түттен бултамыт бир бирога сүрбетинче солкубай көрүлдөр. Олорен бир күнү хигер эргие сылжан 100 километр барар ажырга кылы соймолларга кахайстыбаларын карыстан кыгылгаттан бултур жоңго бути ибет көмөдөн бул чутта белетилдер. Евгений Тайтонов, Владимир Таюрский, Сахат Левинета, Джокускай.